Бул Базар Коргон районунун Талдыбулак айыл аймагындагы милиция бөлүмчөсү, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин элге сервистик тейлөө көрсөтүү жана профилактикалык иштерин жүргүзүү менен коомдук коопсуздукту камсыздоодо, милициянын аймактык ыйгарымдуу өкүлдөрүнүн тейлөө шарттарын жакшыртуу максатында курулуп жаткан имараты. Имарат заманбап болуп, 4 бөлмөдөн турат. Атайын 2 айыл өкмөттү тейлей турган заманбап стилдеги милициянын таяныч пункту бүгүнкү күндө аяктоо мезгилинде турат. Жалпы Талдыбулак айыл өкмөтүнүн айыл өкмөтү тарабынан 5 сот жер тилкеси бөлүнүп берилип, айыл өкмөттүн жана жергиликтүү демирчилердин жардамы менен бүгүнкү күндө милициянын таяныч пункту курулууда. Ал эми бул болсо аталган эле райондун Сейдукум айыл аймагындагы Чек жана Дүкүр айылдарынын коопсуздугун камсыздоо үчүн салынып жаткан 5 бөлмөлүү милициянын таяныч пункту. Учурда жумушчулар кызуу иш үстүндө. 6 бала иштейбиз да эрде же. Бир жума өтүп калды. Кетергенибизге. Дагы 2 жумадан ичинде өтүп калат. Бул айылдар коңшу мамлекет менен чектешет. Аймакта буга чейин мындай шарт түзүлгөн эмес. Жергиликтүү жашоочулар кубанып турган мезгиле. Жакшы болот да эмнеге чыгып калса. Элибиз тынч турат. Жымжыма мен жолдогу агалар сал сактанат. Авария-саварияларга сал мына эмнелерде болмочу бейтап балдарга жинде жардам болот. Ошолор үчүн жакшы болот бизге келгени. Курулуш ишин жүргүзүү боюнча айыл аймактан жер тилкеси ажыратылып берилген. Демирчилердин жана элдин колдоосу астында жаңы имарат түшүүдө. Министрибиз Улан Ниязбековичтин талабына ылайык элге заманбап тейлөө көрсөтүү сапатын жогорулатуу максатында милициянын 5 бөлмөдөн турган милициянын таяныч пунктун куруу үчүн Сейдугум айыл өкмөтүнүн башчысына жолдомо кат жөнөткөнбүз. Ошонун негизинде Сейдугум айылдык кеңешинин депутаттары, айыл өкмөт жана ушул Дүкүр Чек айылынын жарандарынын салымынын негизинде 5 бөлмөдөн турган милициянын таяныч пунктун курудабыз. Андан сырткары Базар Коргон районунун аймагында жаңы коомдук кабыл алуу борборлорунан 2 жаңы бөлмө ачылган. Ошондой эле Култаев көчөсүндө жайгашкан жана Акман айыл аймагындагы милициянын таяныч пункттары капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Белгилей кетсек, быйылкы жылда райондук ички иштер бөлүмүндө тарыхта калчудай жаңы жумуштар жасалды. Түзүлгөн шарттын баары элдин коопсуздугун камсыз кылуу үчүн. Нара Жапарова, Бурханбек Матов, Базар Коргон району.